Алима азыр, на бис башында сөз кылып өткөндөй, эң негизги күткөн таймаш бул чемпиондук куруу үчүн болгон. Муайтай боюнча, ушул тайбокс боюнча 63,5 кг салмактагы чемпиондук курга. Эки талапкер бар, бирөөсү Арген Керимбеков, экинчиси Саид Абзал Хузурханов. На шул чемпиондук кур эки мушкердин бирөөсүнө гана буйрат. Арген Керимбеков менен Саид Абзал Хузурханов. Кайрадан на тай музыкасы жаңырып баштады, ошонун ыргагында эми жеңүүчүнө аныктайбыз. Кара мейли үчүн Арген Керимбеков, көк мейли үчүн Санабзал Хузурханов. Ой, күчү дегенде эле мына тизеси менен бет талаштыра, асык узатып кирип барды Арген Керимбеков. Бул Шумкар спорт клубунун өкүлү, буга чейин 2 ирет рингке чыгып, экөөндө тең жеңүүчү аталган. Елена Шевченконун шакирти бул деген атактуу Валентина жана Антонина Шевченконун апасы, ошонун кол астында машыгып келет. Ал студенттер арасында 2018 жылы дүйнө чемпионатында коло байгенин тагынган кыргызстандык мушкер. Ошондой эле тай боксу боюнча спорттун чебери, бою 1 м 73 см, 63,5 кг салмак чендирдигинде ошентип чемпиондук куруу үчүн ат салышып өтө активдүү болуп атат биздин мекендешибиз. Мына үстөккө босток чабуулдарды ишке ашырууда. Бет талаштыра бир сокку, тулку боего дагы чабуулдар. Өзбекстандык экинчи номер менен эле иштөөбүздөн такыр эле ал биздин мекендешибиздин фонунда өтө алсыз көрүнүп атат. Жана ушул дем алуу органына сокку өткөрүп алып, өзүнө келе албай жатат го дейм. Гана уланта албайт, уланта албайт. Ушул ички тулку бойго кубатуу сокку өткөрүп алды. Ошондуктан демек ал беттешти уланта албайт. Ал эми чемпиондук курдун ээси аныкталды. Ал Арген Керимбеков. Тайбыз мекендешибизди, Арген Керимбековду мына ишенимдүү жеңиште камсыз кылды. Эмил Токтогонов өткөн дүйнөлүк мына ВФ World Airtime Federation федерациясынын уюмунун вице президенти Эмил Токтогонов өз учурунда Кыргызстандын желегин желбиретип жүргөн атактуу Эмил Токтогонов мына өзү тапшырды. Урматтуу мекендештер, биз сиздер менен коштошобуз. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдулаев болдум. Кийинки эфирлерден жолукканча саламатта калыңыздар.